Алмаз 28 күнү, 28-мартта жумуштан чыгып келаткам. Жамгыр жаап аткан как раз. Я достор ойлоп, анча мынча ичтим. Анан чыгып алып келип, остановкага басып келаткан жабабыз. Саат где-то 6дан өтүп калган. Келатсам, остановкага жетер маалда бир машина суу чачып кетти. Жиңим келип, ичип алган эми жерден таш алайын десем, таш жок. Цемент жатыптыр, цементти алып, пока таштап канча, машина жылып кетти. Анан байкабай да калыптым. Кайра уруп жиберсем, гаишниктин машинасы келип, мурду менен бери жака токтоп келатыптыр. Лобовойуна тийип кетти. Гаишниктер түшүштү. Түшкөндөн кийин эле айттым: «Кечирип койгула, мен силерди урайын деген эмесмин, сен машинеге отур», — дешти. Анан жөн эле эми сүйлөшүп, төлөп берип, лобовойун төлөп берип, эметип сүйлөшөбүз го десем, машинеге түшкөндөн кийин сабай башташты. Бүт мына көрөсүңөр, көрүп атасыңар. Жакшы жакшы сабашты экөө тең. Бирөө алдынан урат, бирөө артынан. Чачым аңырап, башым баары шишик, баарын тең. Колдор көгөргөн. Сабашты, сабап сабап, анан бирөө отурам, кимиси айтты, билбейм, бирөөсү айтып калды: «Токтогула, эртең заявление жасап». Кийин токтоду да, өздөрүнчө сүйлөштү. Анан бир бөтөлкөгө спиртпи, билбейм, бирдеме алып келишти дагы, марля алып келишти. Марля алып келип, ошо марляга куюп туруп, бетимди, канымды баарын жуушту. Өзүнүн эмеси да кан болуп калган, мени кучактап алганда жилети кан болуп калып, жилетти чечти. Мен бүт бетимди, колумду баарын тең жуушту. Жууп туруп, анан ОПР чакырышты. ОПР келди, анан кийин эмеге алып барышты, больницага. Баргандан кийин деши айтты. Оперлерчи, урдубу? Жок, оперлер урган жок. Больницага барганда, бараткан тиги гаишник айтты: «Столбага урунуп алдым деп айтасың, сени кое беребиз, кетесиң», — дешти. Макул деп бардым эмеге. Кийин аяктан текшерип, рентгенден өткөзүштү. Өткөзүп туруп, анан: «Эмне болду, баары деле столбага уруп алдыңбы?» — деп сурашты. «Ии», — деп койдум. Эчтеке жазган жокмун, өздөрү жазышты деп отуруп. Анан инимди чакырган, ал келди. Келип, баягы мени кое беребиз, кое беребиз дешти. Макул деп, анан следовательге кирдик. ГАИге жазбай эле кой деп, намек кылып, кайта кайта айтып атышты. Макул деп жазган жокмун. Эмнеге жазбай эле кой деп атты? Ошол жерден чыгып кетесиң деди, кетесиң. Кеттим, уже больницага барыш керек болуп калды, баш болбой аткан. Анан ойлогонго деле уже эптеп чыгып кетиш керек болду ушул жерден. Макул деп кол берип коюп койдум. Өздөрүнчө жазды, эмне жазганын эле. Жазгандан кийин чыгарды. Эшикке чыгам го десем, алып барып камерага камап коюшту. Каяка, кайсы камера? Эме, РОВДдун ичиндеги камерага камап коюшту. Ленинский РОВДнун, ошонун ичиндеби? Ошонун ичинде камап коюшту да, бүткөндөн кийин анан конвойбу, ошол экөө келди да, машинага салып алып, изоляторго, ИВСке алып кетип калышты. Аяка түшүп көргөн эмесмин, вообще бир да жолу. Барып общий камерага киргизип койду, отурдум. Уктабай чыктым, башым каңгырап, жинди болдум вообще. Эмес, 2 күн жаттым ошол жерде. Аектен текшеришти, врач келип, аекте көп деле текшербейт экен, карап, көзүмдү карап, тиякты карап. Тиги эмне себеп менен тиги кое бербей, тиги ИВСке жаткырып койду эле? Билбейм, ошо мени алдап коюшуптур, эмнеге себеп экенин. Өздөрү эметтиби, сүйлөшкөн, уккан жоксуңарбы? Өздөрүнчө сурашып аткан. Эмне деп? Эртең кое берип койсок, жазып салат, бул заявление жасат деп аткан. Ушундан коркушту, коркушту эмес эле, коркушту. Анан кийин аекте 2 күн ошол кыйналып жаттым, уктаган жокмун. Эртеси күнү где-то 10, 11лерде сотко алып кетишти. Сотко жетпей эле барсам дагы бүт элек экен. Эмелерин жазышты, ар кайсын жазып, саат 4көбү, 5ке чейин ошого отурдум да, кайта эле баягы камерада. Кайта кайта тиги следователь чакырып коет: «Макул, азыр прокуратурага барабыз, анан сотко барабыз», — деди. Макул деп бардык. Саат 4төрдө прокуратурага күтүп калдык эшикте зам прокурорду. Буюрса, эме, тергөөчү милициялардын урганын айтпай эле кой, айтсаң, вообще өзүң кесип кетесиң деди. Макул дедим, прокурорго кирдик. Киргенде прокурор деле көп сураган жок. Милициялар менен, милициялар «Урдуңбу?» деп сурады. Наоборот, мен аларга анча «Жок» дедим. «Макул» деп чыгарып койду. Тергөөчү менен сүйлөшүп, бирдеке деп, анан сотко жиберди. Анан ойлондум, сотко келдим. Келсем, уже туугандарым келип калыптыр. «Баарын болгондой айтпайсыңбы?» — деди. Макул деп кирдим. Сотко киргенден сотто мен эметкен эчтекесин беришпептир. Өздөрү эле тиги ГАИнин машинасын урду, анан ГАИни да урду деп, бирдеке деп жазып коюшту. Анан сот сурады: «Эмне, көзүңө эмне болду?» — деп сурады. Анда айттым: «Көзүмө гаишниктер урду», — дедим. «Көзгө урдубу?» — деди. «Көз бир эле жолу урган жок», — дедим. Баарын, денемдеги көк аланы көрсөтүп бердим сотто. Анан сот карап, анан подписка не выезд до суда кылып кое берди. Ошо азыр больницада жатам бул жерде, травматология сотрясение болуп, ошол. Эмне себептен могу интернетке, эмне себептен эме чыгарып берчү деп атасың? Ал тиги милициялардын беспределы. Мени камап коет, мени камап койгон жок, жөндөн жөн лобовой, лобовойдун асабынан. Өзүң эмне, лобовойду чын эле жардың беле же? Чын эле жаргам лобовойду. Мойнуна аласың анан? Мойнума алам. Лобовой төлөп берем десем да, вообще болбой атышат. Ошон үчүн мени жаткызбай атат, өздөрү сабап алыпчы. «Путинди урдуң» дейт. «Путинди көргөн киши бар экен» деп, ошого такап калып эле. Ошон үчүн обращение кылып атам Кыргызстанга: беспределди могу көргөндөр, мынакей, эртең көрүп атасыңар, бияктан көздүн ичи болбой калды, баштары шишик барат. Кайсы жакта денемден көрсөтө эле коеюн, бүт баарын кылгыла. Кол кыймылдабайт, анан кыймылдап жүрөт бул жерде. Мындай таанып калдыңбы? Гаишниктерди тааныйсың да мындай көрсөң? Бирөөнү таанып калдым, экинчи шофер жагын тааныган жокмун. Уруп атканда эле бетимди жаптым коркконуман, эптеп эле бетке тийбесин десем, все равно жанчып салышыптыр. Эмеси, заявлениясы, фамилиялары бар аякта ошол. Эмне, ошондо жардам сурап атасың да? Ошол, может, прокуратурага, ким бар, генеральный прокуратурага көрөт да, чечип койсоңор деген ошол. Кыласыз, жиберип жибересиз.